Достор, бүгін Карлар үйіне біздің Насип ресторанындағы жалпы жамаат менен Карлар үйіне келдік. Аз да болса көңілдерін көтеріп, Оразаның күнінде аталарыбыздын, апаларыбыздын ден соолугун сурайлы деп келип отурабыз. Бул жактагы ата-апаларыбызды көрүп, кичине жүрөгүбүз эзилди десек болот. Бул жакта биздин көпчүлүк эжелердин айтуусу боюнча аталар экен. Анан эми көпчүлүгү жашоо турмушка байланыштуу келип жайгашып калган ата-апалар экен. Бирок көпчүлүгүнүн айтуусу боюнча ушунда азыркы келиндер, ата-энелер батырбай үйүнө анан ушундай жерге аргасыз болуп келип аткандар көп экен да. Ошондуктан биздин келиндерге ыйман ынсап берсин. Ынсап берсин. Биздин ата-энелерибизге бардыгы өзүбүздүн ата-энелерибизге окшогон ата-апаларыбыз болот. Ошолор эч качан ушундай жерлерде болбосун. Биздин ата-энелерибиз ар дайым биздин үйүбүздүн төрү, көркү болуп, биздин сый-урматыбызды көргөнгө татыктуу. Ошондуктан мени көрүп аткан жалпы көрүүчүлөр бул оюмду туура кабыл аласыздар деп ишенем. Жакшылык болсун, кыргыз элибизде тынччылык болсун, кайрымдуу кыргыз эли заман болсун. Menin da suyum uşunday, senin da suyum uşunday. Taqdirdin tartusun gelegin tosup birge, alalı bekarma pakıttın kuşun uçurbay. Orada ayında az da bolsa Kарлар үйүндө көңүл көтөрүп тамак ашыбызды берип ал-акыбалын сурап келели деп. Жана ошондой эле бул жакта ремонт иштери да болуп атат. Колубуздан келген жардамыбызды берип, аз да болсо колубузду кошуп кетели деп. Андыктан мени көрүп аткан Инстаграмда жаштарга эстафета катары жолдоюн. Сиздер дагы колуңуздардан келсе бардыгыбыз кайрымдуу болуп, жардам берип, ушундай жерлерге ата-энелерибизди таштабайлы.